Уккан болсо, эми силер эми коллективсиңер да, силердикин угат. Баарыңар жабылып, бир 5-10 кишини тарбиялай албай эмне болдуңар? Болобу тарбияласа? Болот. Болот. Бул деле акырындык. Остановкага айдап келгенде эң алдына барып токтобойсуңарбы? Анан экинчиңер келгенде дагы учуна токтоп албай, анын аркасына барып токтобойсуңарбы? Артка место таштагыла да. Билесиңер, что 3-5 мүнөттөн кийин экинчи автобус келет, үчүнчү автобус келет. Анан маңырайып отуруп алып, баягы жерде 5 мүнөт отурасыңар, бүт пробка аркаңардын баары. Мен да далай ошондой акыбалда калдым, силердин аркаңарда турдум машина менен. Мен ошон үчүн айтып атам силерге, турдум качан жылар экен деп. 10 мүнөт убакытты алып коет экенсиңер. Биринчиси, экинчиси, үчүнчүсү жылгыча 10 мүнөт убакыт кетет экен. Анан пробка деп, анан ыйлайсыңар. Анан шаар ичинде, анан бүт пробканын баарын ошо силер кылып атпайсыңарбы? Остановкага киргиле да, тетиги алдына барып токтой, 20-30 метрге чуркап келип түшөт да. Эмне болот анда? Болду, керектүү адам түшөт. Мисалы, 100-маршрут керек болсо, мен чуркап барып түшөм 20-30 метрге. Кирери менен. Туура айтамбы эми?